Туугандар, самсалар бышты, самсалар. Шеф, ишти баштадыңыз. Ооба, баштадык. Самсасынын ачылышына келдик, кудай кааласа. Самсасы жакшы экен, сочный, мощный. Ушу келип самса жеп кеткиле. Өзүнүн окендик балдары ачты. Метро Таганская, биринчи выходдон чыкканда, метронун астында, 1 мүнөт. Ассалому алейкум, урматтуу биздин Кыргызбай YouTube каналынын катталуучулары, урматтуу Москва жергесинен көрүп жаткан менин мекендештерим, самса сүйүүчүлөр, өзгөчө нокен самсасынын сүйөрмандары, саламатсыздарбы? Видеого лайк баспаңыздар, группа контакттар менен бөлүшүп коюңуздар. Эмирлан инибиз мына 17 жашында ушундай чоң бизнеске кадам таштап, нокен самсасынын бешинчи филиалынын метро Таганскаяга ачып отурат. Билесиздер, метро Таганскаяда биздин мекендештер иштешет, жашагандар бар. Центрде, Москванын центринде ачылыптыр. Негизи бул жерлерде негизи самсакана жок эле, мекендештер. Андыктан биз менен чогуу болуп турасыздар. Ушул видеону кимде ким көп адамга таратып, ушул инибиздин WhatsApp номерине скриншот жөнөткөн болсоңуздар, биринчи дейт, тандап көрөбүз дейт, беш адамга 4000ден акчалай сыйлык берейин дейт. Анан биринчи келген 10 адамга экиден самсамдан бекер берейин деп атыптыр. Толук маалыматты биз менен чогуу көрүп, билип алыңыздар. Мына амандашалык. Ассалому алейкум, Эмирлан. Иштер жакшыбы? Жакшы болуп атат, буюрса. Жакшы ачып алдыңарбы? Эсен аман ачып алдым. Башында эле айтайын, самсанын баасы канчадан? Самсанын баасы 100 рубльдан. 100 рубльден. 100 рубльдан. Доставка, жеткирип берүү? Доставка бар. 15 штуктан жогору алган болсоңуздар, метрого чейин жеткирип беришет. Чайларчы кандай? Чайлар 20дан, кофе 40тан. Аябай жакшы. Негизи ошол биринчи реклама тартууну сүйлөшүп баштаганда бул инибиз өзү айтып калды, электро велик эле подарок этсекпи, кимде ким ушул видеону көп адамга таратса деди эле. Мен айттым, ошол бир эле адам утуп калат экен, кел, андан көрө башкача жолдорун ойлоп көрөлүк деп. Мына беш адамга, бул дагы эми бир күндүк эле жумуштун акчасы болуп калат, пешенеси бар эми, кимге насип этсе, туугандар. Андыктан жазып, байланышып, жөнөтүп, ошол 4000 акчага илешип жетишип калыңыздар. Биринчи келгенге бир 20 самсаны бекер берет экенсиң. Ооба, 20 самса бекер болот. Аябай жакшы. Суусундук дагы коюп коюпсуң. Өзүбүздүн ата мекендик өндүрүш султан чайлар бар экен. Анан бир туугандар, бул жерге 25 адам отуруп, бир учурда чай ичип кеткенге мүмкүнчүлүктөр бар экен. Бүгүн самса жапкан агабыз менен дагы маектешебиз. Анан туугандары, аяш аталары, достору дагы бир каалоо тилек айтайын деп келип калыптыр. Алардан дагы интервью алып берүүгө аракет кылабыз. Андыктан биз менен чогуу отуруңуздар. Адрести мен жазып койдум. Машина менен келчүлөргө парковкалар сураса, мына Лудо Пиццанын арты, кенен парковка, кое бересиздер бекер. Ошонун арты ГАИ дагы бар. Кенен машина атат. Нокен самса килте ушул жерге вывескаларын илип койгон. Сиздер үчүн кызматта эртең мененки 8ден ошол кечки 12ге чейин кызмат көргөзөт. Эми метрону айта кетейин. Метро Тагансканын, Кольцевойдун биринчи выходунан чыгып эле, оң менен бир 200 метр эле басканда, мына смешной, мына смешной бар мына жерде, кана, мына ушул жер ориентир. Могу жерде чайканалар бар, мекендештер, келе бересиздер. Мынакей, туугандар, самсалар бышты, самсалар. Шеф, ишти баштадыңыз. Ооба, баштадык. Кандайсыз, иштер жакшыбы? Ооба, жакшы. Чарчабай иштеп атасызбы? Ооба. Кыргызстандан канча болду келгениңизге? 3 ай болуп калды. 3 ай болуп калды. Канча жылдык стажыңыз бар, каяктан болосуз, бул самсанын аты эмне? Бул самса нокен самса. Оштон болом, 8 жылдан бери иштейм. Оштун самсада. Каягынан болосуз? Кашкар кыштактан. О, биздин шефтер баардыгы ошол жактан болот да. Буга чейин тартып жүрөм го, баардыгы ошол Кашкар кыштактан. Канча жылдык стаж бар негизи ошол самса жагында? 8 жылдан бери иштейм да. 8 жылдан бери. Өзүңүз канча жаштасыз? 22де. 22 жашасыз, молодец. Эгер могу видео чыккандан кийин адам көбөйүп кетсе, даярсызбы кызматка? Даярбыз. Запар окубайсызбы? Постоянно даярбыз. Жакшы. Эртең мененки, дагы айтып коеюн, эртең мененки 8ден кечки ошол 12ге чейин ошол кызмат көргөзөт экен да. Ооба. Күч кубат сизге берсин, ишиңизге ийгилик. Салам алейкум, куш келипсиңер. Мына бүгүн аяш уулубуз Эмирлан самса ачыптыр. Самсасынын ачылышына келдик, кудай кааласа. Самсасы жакшы экен, сочный, мощный. Ушу келип самса жеп кеткиле. Өзүнүн окендик балдары ачты. Метро Таганская, биринчи выходдон чыкканда, метронун астында, 1 мүнөт. Келип чай ичип кеткиле, ушу поддержка кылып аяш уулду. Ушу күтөбүз силерди. Кудай кааласа. Самсаны жедик, аябай сонун, абдан даамдуу, тоюмдуу. Келип жеп кеткиле. Аяш уулду ушу колдоп келдик биз дагы. Мынакей, инибиздин достору экен, атайын каалоо тилек айтканга келип калышыптыр. Самсанын даамы боюнча, жигиттер, бир ооздон айтып бересиңер, бирок реальный болсун, жасалмачылык, наркы берки болбойчу. А сен айтып берчи, кандай, тамак жактыбы? Самсанын дамы совсем күчтүү. Сапсың да. Келип жеп кетсеңер, вообще жалеть этпейсиңер. Келип Альфреден скидка сурасаңар десе, мейли. Азыр сүйлөйм дедиң эле, охо деп бакырам дедиң. Күтүп алдым да. Уялып атам камерадан. Сага, иним, самса жактыбы? Мага жакты. Дам сонун, келип жеп кеткиле, советую. Москвада канча жылдан бери жүрөсүздөр сиздер азыр ошондо? Где-то 7-8 жыл болуп калды го дейм. 7-8 жылдан бери. Мен Сагачы? Мен 4 жылдан бери бул 4 жакта. жылдан. Молодец. Самса жактыбы, даамы кандай экен? Самсанын даамы аябай жакшы экен, мага жакты самса. Келип жеп тургула да. 100 рубльдан аста, арзан да, арзан да. Аябай жакшы. Аябай жакшы. Башка жерлерде караганда, ну, самсы вообще сонун да. Некоторые жерлерден таппайсың мындай самсынычы. Свежий, бул жерде микроволновкадан жок экен. Өзү, по идее, биз Мытищиде жашайбыз да, ушул жактан бул жака самса жеген келгенбиз го, по идее. Бул эми ошол поддержка кылуу ушундай болот негизи. Акча төлөп, ошол жерде биринчи биз төлөп берелик деп, мына баштап беришиптир. Ишине ийгилик каалайбыз досуңар да. Молодец, майлуу сүттүү болсун. Бул агабыз дагы ошол как раз Таганскада иштеп, эмгектенет экен. Самсакана ачылганына кубанып, кубаныч менен бизге бөлүшүп, даам боюнча менден айтып берейин дейт. Алейкум ассалам, тынчсызбы, иштериңиз жакшыбы? Кудайга шүкүр. Канча жылдан бери эмгектенесиң могу ушул Таганскаяда? Таганскийде 1-2 жыл болуп калды. 2 жыл болуп калды. Шу братишка ачты шу самсахананы. Шу свежий самса жок эди Таганскийде, шуну жеп zo'r. Собойго дагы жакшы да эми, бул даяр болот. А bizni bolalar kuniga shu собой olib ketadi. Kecha bizda futbol o'ynaymiz kuniga, bu yerda stadion bor. Shu yerda ham bolalar aytdi, ko'piga aytdim men ham. Samsasi zo'r deydi ba'zan. Видео лайк басып, группалар менен бөлүшүп койсун, айтып коюңуз да, мен дагы айттым. Ha, bo'ldi, xudo xohlasa. Aytam, xudo xohlasa. Эти кандай экен? Эти кандай, канча кошулуптур? Эти zo'r. Пияз эмес бекен? Жок. Самса. Жеген балдар да айтады да, эти көп экен, зор экен дейт. Көп жерде май, пияз болады да көп жерде. Шуга жегендер айтты hozir, zo'r ekan эти да, таами ham zo'r ekan deydi да. Ишиңизге ийгилик, тынч болгула, группаларын бөлүшүп келип тургула. Жегиле, жегиле, zo'r ekan самса. Мына ушундай, мекендештер, мунусун да мен өзүм жебестен, жегендерден реальный отзыв алып бердик. А ишиңе ийгилик, иним, баштаган ишиң майлуу сүттүү болсун. Буюрса дагы филиалдарын башка жактарга ачкыла, көбөйүп, өнүгүп өсө берсин. Негизи ар бир метродо болсун деп айтам, самсакана болобу, чайкана болобу, негизи ар бир эле метродо кыргыздар жашап, кайсы каяка барсаң өзүңүз көрөсүң да. Эми адам деген жейт экенбиз, нары бери өткөнгө, собойго дагы мындай жакшы нерсе экен да самса. Жакшы баштапсың, тем более центрге ачып, жакшы. Центрге ачтык, келгиле, жегиле. Саат эртең мененки 8ден кечки 12ге чейин кызматтабыз. Ишиңе ийгилик. Группалар менен бөлүшүп, жанагы 20 миңге жетишип калыңыздар. Бул 20 миң беш адамга бөлүнүп берилмекчи. Биринчи келген 10 адамга экиден 20 самса берилмекчи. Мекендештер, ар дайым биримдикте, ынтымактыкта бөлүм жарбай, жакшы каалоо тилекти аябастан жүрө берелик. А ушундай бизге дагы чакан бизнес ачып иштетиш бизге дагы насип эткен болсун. Каналга катталып, лайк басып, нары берге таратып коесуздар. Көрүшкөнчө, ассалому алейкум. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.